азыр кабал боюнча урматтуу Москвадагы деги эле чет өлкөдөгү жалпы мекендештер, жалпыңыздардан суранам. Абал Алла Тоодо гана эмес, ааламда болуп аткан абал, адамзатка жакпаган бул абал батыраак Алла Тааланын колдоосу жана пенделердин аң сезимдин оңолуусу менен өздөрүнүн гигиеналык таза кармоосу менен биргеликте бул абалдан батыраак чыгып кетүү насип этсин. Москвада азыркы учурда абал чындыгында оор. Дүйнөлүк деңгээлде абал ким коронавирустун жуктуруу саны боюнча дагы дүйнөлүк жанагы мамлекеттердин арасында балким үчүнчү төртүнчү орунга чейин чыгып калды. Бул деген сөз дагы да кооптуураак, коркунучтуураак абал Москвада азыркы учурда, Россияда. Андыктан жалпы Россиядагы мекендештердин баардыгынан суранам, өзүңүздөрдү этият кылып бөлмөдөн чыкпай этият кылып кармансаңыздар. Ошол эле учурда бир нерсени суранам, көрүнгөн адамдардын пикири менен жолго чыгып алып жарым жолдо калып кетип кайра көрүнгөндү күнөөлөп отургандан этият болуп, мейли эми жолго чыккандар чыкты, калгандар жарым жолдо калды деңизчи, жок дегенде ошолорду карап калган мекендештер өзүңүздөрдү этият кылып карманып берсеңиздер. Ал эми берки жолдо калгандарга да буюрса өкмөт жардам берет деген ишеним менен дуба кылалы, иншалла жардам берсин жана батыраак алар дагы жакындарына келип жергебизге жетип келсин. Өзгөчө мигранттардан дагы бир нерсени суранам. Мына Россияда иштеп аткан мигранттар бир эле Кыргызстандан эмес, Тажикстандын мигранттары бар, ошол эле учурда Өзбекстандын мигранттары бар. Керек болсо Өзбекстандын мигранттары балким Кыргызстандын мигранттарына караганда алда канча көбүрөөк, жана Казакстандын мигранттары бар. Ошондуктан кээде мындай ойлоп карап кетесиң, 3 миллионго жакын өзбектин мигранттары жолдо калып же тополоң кылып аткан жери жок, а бирок 1 миллионго жакын кыргыздын мигранттары биз тополоң кылып, биз аң сезимибиз, биз баягындай бир ак үйгө барып, же болбосо посольствого барып, же башка жерге чейин тополоң кылганга чейин барып атабыз. Ошондуктан жалпы мекендештерден суранып кетем, келиңиздер. Азыр өзүңө жуктуруп алсаң өкмөткө баары бир, өзүңө жуктуруп алсаң керек болсо Россияга баары бир, өзүңө жуктуруп алсаң сенин тууганың да жаныңда отуруп бере албайт. Бул вирус ушундай вирус. Ошондуктан суранып кетем, өзүңүздөрдү этият кылып чыкпа деңиз, чыкпа дегенде чыкпай эле өзүңүздөрдү кармап бериңиздер. Жана бир туугандардан суранам, мекендештерден суранам, бири бириңиздерге ушундай күндө жардам берсеңиздер. Мигранттардан суранам, келиңиздер, Айкөл кыргыз деп мактанып келдик, же улуу Манастын тукуму деп мактанып келдик, улуу кыргыз деп мактанып келдик, андай болсо келиңиздер, урматтуу улуу кыргыз, улуулугуңду ушундай күндө билдирчи, Айкөлдүгүңдү ушундай күндө билдирчи. Андыктан жалпыңыздардан суранам, келиңиздер, бири бириңиздерге ушундай күндө жардам берип, бийликке, башкага ушу өзүңүздөрдү этият кылып эле карманып бериңиздер. Бир эки адамдардан угуп калдым, эптеп эле жол керем бар, билетиңди алып кетип калсамбы, ошо билетиңе, жол кереңе кеткен акчаңды баардыгын жыйнап продуктаңа жумшап берип этият кылып сактанып берсеңиздер суранам. Бул муну эч ким каалаган жок, бирок кырсык экен, апаат экен, пандемия экен, башка түшкөн балекет экен, айла жок, сабыр кылыңыздар эми урматтуу мекендештер. Өзгөчө суранып кетем жалпы мекендештерден.